Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 27 июнда Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун учурдагы төрагасы Мальтиянын тышкы иштер, Европалык иштер жана соода министри Иан Боршту кабыл алды. Жолугушууда эки өлкөнүн алкагындагы өз ара аракеттенүү маселелери, анын ичинде аймактык кызматташтык, кылмыштуулук менен күрөшүү, чек ара кызматынын, укук коргоо органдарынын потенциалын ишке ашыруу, Кыргызстандын аймактарында ишкердикти колдоо, электрондук сооданы өнүктүрүү жана башкалар талкууланды. Урматтуу төрага мырза, Кыргызстанга биринчи сапарыңыз менен кош келиңиз. Кыргызстанга жасаган сапарыңыз биздин өлкөбүз менен Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун ортосундагы кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүгө кошумча түрткү берет деп мен терең ишенемин. Кыргыз Республикасы ЭККУ'ну коопсуздук жана кызматташтык маселелери боюнча маанилүү жана көп тараптуу платформа катары карайт. Мен Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмуна өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсү, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коопсуздукту камсыздоо жаатында көрсөткөн жардам үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Биз ЭККУ менен активдүү өз ара аракеттенүүнү улантууга ниеттенебиз жана уюмду мындан ары чыңдоого өз салымыбызды кошууга дайыма даярбыз. Кыргызстан ЭККУ'нун 3 багытын атап айтканда аскердик, саясий, экономикалык, экологиялык жана адамдык милдеттенмелерин карманат. Жакынкы келечекте төмөнкү багыттар боюнча ЭККУ'нун Кыргызстандагы долбоордук ишмердигин күчөтүү максатка ылайыктуу деп эсептейбиз. Булар чек ара коопсуздугун бекемдөө жана чек ара кызматынын потенциалын чыңдоо, укук коргоо органдарын реформалоону мындан ары колдоо жана алардын потенциалын бекемдөө, өзгөчө өлкөнүн аймактарында ишкердикти колдоо, электрондук коммерцияны өнүктүрүү, климат жана экология, тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүү маселелерин активдүү алдыга жылдыруу. Климаттык өзгөрүүлөрдүн кесепеттерине байланыштуу өлкөнүн экономикалык саясатынын негизги артыкчылыктарынын бири жашыл экономиканы илгерилетүү, экологиялык таза технологияларды жана айлана чөйрөнү коргоону жайылтуу болуп саналат. Ушуга байланыштуу биз эл аралык өнөктөштөр менен жашыл демилгелерди илгерилетүү боюнча кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктарбыз. Биз ошондой эле туруктуу экономикалык өсүштү жана айлана чөйрөнү коргоо жаатындагы ЭККУ'нун аракеттерин колдойбуз.